Акаев! Жуғазын төңкөрүшүнүн башталышы Жалал-Абадта тутанган. 2004 жылы Акаевдин үйбөлүк башкаруусуна каршы чыккан топ аянтта миңдеген адамдардын топтолуусуна чейин жеткен. Кезинде көп деле көңүл бурбаган бийлик өз башкаруусундагы кемчиликтерди жоюуга аракетте жасаган эмес. Тескерисинче биздин үйбүлө адилеттүү бийлик боло алдык деп мактанып турушкан. Акаевдин режимин кетирүүгө ушунчалык чоңунан кичинесине, карысынан жашына чейин кызыктар болушкан. Бийликти үйбүлөлүк бийликке айландырууга мындай реалдуу кадамдарды жасай баштаган. Ошол шайлоодо добуштарды бурмолоо жолдору менен өзүнүн кызын, уулун тиги эмеге келтирген. Жогорку кеңешке депутат болушкан. Татал эң кыйын чечим. Бирок бул окуяны мурунку президент Аскар Акаев башкача чечмелейт. Чогулгандардын дээрлик көбү кадимки каралардан куралган кылмыш чөйрөсүндөгүлөр деп эсептеп жүрөт. Эгер бандиттик топтогулар эле каршы болбогондо анын бийлигин эл колдоого алып турмак экен. Эртең менен кабинеттен карасам ошол жерде дүрбү да бар эле. Көрдүк ошол бир 15 чакты 15 миң кишинин ичинде 10 миңден ашыгы негизинен ошо криминалдар көбү ошон көбүн ичирген. Ошол криминалдын баарын ак үйгө каршы коюп койгон. Акаевдин бул билдирүүсү эл арасында колдоо тапкан жок. Бийликтен кетсе да кемчилдиктерин мойнуна албаганы талкууга түштү. Элдин дээрлик 90% ал кездеги башкарууга ишенимин жоготкондугун дагы да мойундагысы келбей турат. Криминалдар эмес, ал бийликтин кулоосуна карапайым калктын таасири чоң болгон дешет катышуучулар. Бул жерде Жалал Абадта Ошто жүдөп какап 15 күн 20 күн туруп барган эл Акаевдин көзүнө бир криминалдай көрүндү окшойт да. Ал жерге бир криминал басып барган эмес. Ал жерде ушул Жалал Абадтын элеттин элдери, айылдын элдери барып ошол Акаевдан кандайдыр бир аны кетсин деп, аны бир кууп таштайлы деп барган эмес. Ал жерде ошол Акаев тарабынан уюштурулган криминалдар чыккан наоборот. Ошол жерде ак кепкачандар деп чыгып, элди уруп согуп, атайын ак кепка кийгизишип, элди бөлүп жарабыз деген. Ошондон кийин каарын ачылып алган эл бийликке каршы Акаев кетсин деп кууп чыгышкан. Криминалдык чөйрөнү булар өздөрү пайдаланган. 18 март күнү мына администрацияда отургандарды түндөсү келип уруп, талкалап, сүйрөп ар кандай кордуктарды көрсөткөн топ, маскачан топтор келген да. Кечээ Жалал Абадта март революциясынын 14 жылдыгы белгиленди. Жоогазын аты менен таанылган күндү катышуучулар эскеришти. Раббана такаббал минна иннака антас-самиу аль-алим. Бийлик үйбүлөлүк башкарууга барбоого тийиш. Бул тарыхты эске сала жүрүү жагын президент Сооронбай Жээнбеков да билдирди. Бийликтагы коомчулуктагы аксы окуяларынан, март жана апрель элдик революцияларынан сабак алууга милдеттүү. Биз үйбүлөлүк башкарууга эч качан жол бербейбиз. Аскар Акаевдин 15 жылдык башкаруусуна чыдаган эл үйбүлө мүчөлөрүнүн бийликке аралашуусуна караманчы каршы болушкан. Уул кызы, күйөө бала, кудалары мында калып, аялы да таасирдүү фигура катары таанылып калган эле. Бирок эмнегедир качкын президент бул окуяны эстегиси жок. Акаевдин сүйлөгөн сөзү эки болуп калган да. Майрам Акаевдин биринчи болуп, аныкы экинчи болуп туруп калган да. Андан кийин элдин көйгөйү эмне үчүн аял башкарат? Өзү башкарганда жакшы эле иш жүрүп атпады беле. Эмне себептен мынтип калды? Деп эл ошондон эме кызырланып, ошондон кучалышты да эл. Криминалдык иштерди аңтарыптыр экинчи бетин айтыштын кереги жок. Криминалдык иштер аялы менен баласынан башталган. Анан ошого чыдап алган элден чыккан криминалист же болсо түрмөдө отурган бирөө же болбосо бийликте отурган бирөө күйөө басып Аксуудан ушерге ушерден кайтып немеге күйөө басабы? Криминалист баспайт. Азыркы иштеп жаткандарда бул учурлардан сабак алуусу керек болот. Бийликте турган учурда үй бүлө мүчөлөрүнүн таасири байкалбайт. Бир туугандар менен тууган урукка көз каранды болгон башчылардын бир эмес эки жолку тарыхы белгилүү. Рамиз Каимов, Шерзат Эгембердиев, 7-канал.